Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Тез сатуу каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 19-июнь 2025, Жалал Абад шаарынан сиздерге потолок жасаган, тунике фондо потолок жасаган усталарды сиздерге иштерин кыскача тартып көргөзүп кетем, туугандар. Бул эми башталыптыр. Сиздерге аз маз көрсөтүп, маалымат үчүн байланыш номерлерин калтырып кетем. Мүмкүн, бирөө жарым жасатам деген болсо, чалып байланышсаңыздар болот, туугандар. Мына, көрүңүздөр, өтө сонун, өтө сулуу чыгат экен. Квадратыны, баасыны мен сиздерге азыр айтып кетейин. Тиникенин калын жукасына карап болот экен. Бул эң ылдыйы 1200 сомдон башталат экен, андан калындары жогорулап кете берет экен, туугандар. Ушундай потолок жасатам деген болсоңуздар, чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Анан бул усталар азыр мына дебалдын үстүнөн травертин деле беришет экен, травертин деле жасайт экен. Жалал Абаддын тегерегинде полный заказ алыша берет. Тиникени өздөрү алып келип, өздөрү жасап, өздөрүнүн цехи бар экен. Ушундай кылып коюп беришет экен, туугандар. Мына, көрүңүздөр, наркы беттери бүтүп калыптыр. Туугандар, сиздер видеого аябай көп лайктан басып, видеону таратып коюңуздар. Мүмкүн, бирөө жарымга биздин пайдабыз тийип калсын. Усталарды сурагандарга усталарды болушунча тартып көргөзүп беребиз.